Президент Садыр Жапаров Ислам кызматташтык уюмунун кезексиз саммитинде сүйлөгөн сөзүндө согуштук аракеттер токтоосуз жүрүп жаткан Газа тилкесинде зордук-зомбулукка кабылып жаткан калктын кыйынчылыгын жеңилдетүү максатында Кыргызстан гуманитардык жардам көрсөтүүгө даяр экендигин билдирген. Биз Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен улуттар уюмунун башка ассамблеясын эл аралык коомчулуктун атынан Газа тилкесиндеги зордук-зомбулукту токтотуу жана Газа тилкесиндеги коопсуздук кризисин жөнгө салуу үчүн эффективдүү жана чечкиндүү чараларды көрүүгө чакырабыз. Ошондой эле учурда биздин ислам үммөтүнүн эл аралык коомчулукту бул баскынчылыкка каршы бирдиктүү жана консолидацияланган позицияны карманууга ынандыруусу жана кагылышуучу тараптарды сүйлөшүүгө отургузуу үчүн эл аралык аракеттерди активдештирүү зарыл. Кыргыз элинин атынан гум жардамды жеткирүүгө өлкөнүн өзгөчө кырдаал министрлиги ишке ашырды. Алгач министр генерал-майор Бобек Ажикеев Палестинанын жарандык коргонуу башкы директоратынын башчысы генерал-майор Алабет Ибрагим Абдул Салим Халил менен телефон аркылуу байланышып, гум жардамды топтоодо эң зарыл болгон муктаждыктарды талкуулашкан. Өз кезегинде Палестинанын министри качкындардын лагеринде таза суу, тамак аш жана дары-дармек тартыштыгы күч алганын билдирген. Түшүнүктүү, жолдош генерал-майор, жардамды анда тамак ашка буралы, жылуу одеялдарга буралы, сууга буралы. Өзгөчө кырдаал министрлиги Кыргызстандын атынан азык-түлүк, ичүүчү суу, төшөнчү жана бут кийим түрүндөгү 5,5 тонна гуманитардык жардамды Россиянын өзгөчө кырдаал жана табигый кырсыктардын кесепеттерин жоюу министрлиги менен биргеликте 2023 жылдын 22-23 декабрь күндөрү жеткерди. Москва шаарынан учкан жүк ташуучу учак Газа тилкесине чектеш Египеттин аба майданына конуп, гум жардам Кызыл жарым ай коомунун ыктыярчыларына тапшырылды. Соңку маалыматтарга ылайык, Газага карата Израиль армиясынын абадагы жана жердеги куралдуу операцияларынан улам кеминде 23 000 адам каза табып, 57 000ден ашуун адам жаракат алган. Бул сан күндөн күнгө өсүүдө. Шаардын 60% инфраструктурасы кыйрап, качкындардын лагеринде тамак аш, дары-дармек жана суунун жетишсиздигинен улам ачарчылык кескин түрдө күч алган. Ал эми дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму гуманитардык кризис аймакта жугуштуу оорулардын көбөйүшүнө алып келип жатканын айтып, коңгуроо кагууда. Жанара Эсенова, Улукбек Азизбеков, УТРК Чүй.